Москвада мигранттар жашаган жатаканада өрт чыкканы кабарланды. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, соңку кабар каналыбызга каттала кетиңиз, анткени бул сиздин каналыңыз. Москвада Борбор Азиялык эмгек мигранттары жашаган жатаканада өрт чыкканын Азоди радиосу кабарлады. Маалыматта айтылгандай, кырсык 17 майда Новые Черемушки метро станциясынын жанындагы аймакта болгон. Жатаканада Тажикстандын жана Кыргызстандын жарандары жашап жатканы, алар ошол жерде иштеген эмгек мигранттар экени кабарланды. Адамдар жабыркаганы тууралуу маалымат жок, алар документтердин баары күйүп кеткенин айтышты. Кырсыктын чоо жайы боюнча териштирүү жүрүп жатат. Жатаканада канча киши жашаганы тууралуу маалымат жок. Москва полициясы эки өлкөнүн расмий бийликтери окуя тууралуу азырынча маалымат берише элек. Булак Азаттык. Орусияда иштеген кыргыз мигранттарынын саны кыскарды. Орусияда учурда 441 миң кыргыз мигрант иштейт. Бул тууралуу эмгек, миграция жана социалдык камсыздоо министринин орун басары Бакыт Дарманкул уулу билдирди. Анын айтымында кыргызстандыктар миграция үчүн өнүккөн өлкөлөрдү тандоодо. Алар Орусиядан чыгып башка өлкөлөргө кетип жатышат, деди Бакыт Дарманкул уулу. Министрликтин айтымында 2023 жылы Орусияда 600 миң кыргызстандык иштеген. Булак репортер Кежи. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Бишкектеги чет элдик жарандардын жатаканасында каракчылык кылган шектүүлөр кармалды. Бишкек шаарынын Огонбаев көчөсүндөгү жатаканада чет элдик жарандарды карактаган шектүү адамдар аныкталып камакка алынды. Бул тууралуу бүгүн 20 майда Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. 13 майга караган түнү саат 2:00 Чыгыш 5-кичи районунда топ балдар чет элдик студенттерге кезигип, тамеки сурашып, эмне бул жерде тамеки чегип жатасыңар деп тийишкен. Уруп баштаганда чет элдик студенттер качып, өздөрү жашаган жатаканага кирип кеткенге үлгүрүшкөн. Чет элдик студенттердин артынан кубалап келген топ балдар жатаканага кирип, ал жакта жашаган чет элдик жарандарга күч колдонуп, акча каражаттарын жана буюмдарын ачыктан ачык тартып алышкан. Жатаканада жашаган чет элдик жарандар чогулуп, келгендерге каршылык көрсөтүп кетиргенге аракет кылып, ортодо мушташ чыккан. Мушташ жатакананын короосунда болуп, келгендер бирөөсүн таштап качып кетишкен. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы бул окуя боюнча каракчылык менен кылмыш ишин козгоп, жогоруда аталган белгисиз адамдарды аныктоого багытталган ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлгөн. Тергөөнүн жүрүшүндө жатаканада каракчылык кылган шектүүлөр такталды. Алар 2006-2005 жылы туулган жарандар болгон. Шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө амалдары уланууда. Булак Баракелди. Кызын тээп башка урган адам милицияга жеткирилди. Бишкекте кызына кол көтөргөн жаран милицияга жеткирилди. Бул тууралуу Ленин райондук милициясынан билдиришти. Белгилүү болгондой, буга чейин Мария Зозуля аттуу аял Бишкекте бир жаран кызына кол көтөргөн окуяга күбө болгонун айтып чыккан. Ал билдиргендей, атасы кызын башка уруп, андан кийин аны тээп, чачынан тартып, кызды башы менен унаны сүздүргөн. Медиа Зозуля ал кишиге эскертүү бергенде, ал бары жакшы, биз балдарыбызды ушинтип тарбиялайбыз, кыздарды, аялдарды ушинтип тарбиялаш керек деп жооп берген. Аталган окуядан кийин Мария Зозуля ошол жакта жайгашкан мейманканадан окуянын видеосун алып соц тармактарга чыгарган. Ал укук коргоо органдарынын кызын урган адамды жазага тартууну талап кылган. Бул окуя боюнча милиция билдиргендей, видео соц тармакка чыккандан кийин алар териштирүү иштерин баштаган. Кызына кол көтөргөн жаран, 39 жаштагы жаран милицияга жеткирилген. Ал кыздын атасы экени ырасталган. Аталган жаран камакка алынган эмес. Учурда экспертизалар дайындалып, анын жыйынтыгы менен процессуалдык чечим кабыл алынат. Булак репортер Кежи.